Саламатсыздар урматтуу ата-энелер, сүйүктүү окуучулар. Акылман президенттик лицейине 2024-2025 окуу жылына карата лицейде акысыз окууга кабыл алуу башталгандыгын кубануу менен жарыялайбыз. Кыргыз Республикасынын жалпы билим берүү уюмдарында 6-чы жана 8-чи класстарды аяктап жаткан зээндүү, шыктуу балдардын бардыгын активдүү конкурска катышууга чакырабыз. Ал эми конкурстук турлар боюнча толук маалымат алуу үчүн видеону аягына чейин көрүңүз. Конкурстун талаптарына ылайык, ар бир талапкер Кыргыз Республикасынын жалпы билим берүү уюмдарында 6-чы же 8-чи класста окуусу, Кыргыз Республикасынын жараны болуусу, 4-кө жана 5-ке окуусу, башкача айтканда ударник же отличник болуусу зарыл. Тестирлөө төмөнкү предметтерден турат. Конкурстук тандоонун 1-2 этаптары математика, логика, кыргыз тили, орус тили жана тарых. Конкурстук тандоонун 3-чү этабы математика, логика, кыргыз тили жана англис тили. Ал эми бардык катышуучулар үчүн конкурстук тандоо 3 этаптан турат. 1-чи жана 2-чи тур. Бул экзам чекит, еду чекит KG сайты аркылуу онлайн тестирлөөдөн өтүү. 3-чү турда ар бир облуста жеринен офлайн тестирлөө өткөрүлөт. Тактап айтканда, 6-чы класстын окуучулары 2024 жылдын 10-чу майына чейин онлайн тестирлөөгө катышуу үчүн экзам чекит, еду чекит KG сайтына катталуулары зарыл. Алар үчүн 1-чи тур 11-чи майдан 16-чы майга чейин онлайн тестирлөө аркылуу. 2-чи тур 20-чы майдан 24-чү майга чейин онлайн тестирлөө аркылуу. Ал эми 3-чү тур 27-чи майдан 2-чи июнга чейин ар бир облуста жеринен офлайн тестирлөө. Баткен облусундагы талапкерлер үчүн 27-чи майда Кызыл Кыя шаарында, Ош облусундагы жана Ош шаарында талапкерлер үчүн 28-чи майда Ош шаарында, Жалал Абад облусундагы талапкерлер үчүн 29-чу майда Жалал Абад шаарында, Чүй облусундагы жана Бишкек шаарындагы талапкерлер үчүн 30-чу майда Бишкек шаарында, Талас облусундагы талапкерлер үчүн 31-чу майда Талас шаарында, Нарын облусундагы талапкерлер үчүн 1-чи июнда Нарын шаарында, Ысык Көл облусундагы талапкерлер үчүн 2-чи июнда Каракол шаарында өткөрүлөт. Эскертүү: бардык облустарда тестирлөө саат 14:00 өтөт. 3-чү турдун жыйынтыгы боюнча 6-чы класстар арасынан эң жогорку балл алган 72 окуучу лицейге окууга кабыл алынат. Ал эми 8-чи класстын окуучулары 2024 жылдын 15-чи майынан 25-чи майына чейин онлайн тестирлөөгө катышуу үчүн экзам чекит, еду чекит KG сайтына катталуулары зарыл. Алар үчүн 1-чи тур 1-чи июндан 6-чы июнга чейин онлайн тестирлөө аркылуу, 2-чи тур 10-чу июндан 14-чү июнга чейин онлайн тестирлөө аркылуу. Ал эми 3-чү тур 18-чү июндан 22-чү июнга чейин ар бир облуста жеринен офлайн тестирлөө. Баткен облусундагы талапкерлер үчүн 18-чү июнда Кызыл Кыя шаарында, Ош облусундагы жана Ош шаарындагы талапкерлер үчүн 19-чү июнда Ош шаарында, Жалал Абад облусундагы талапкерлер үчүн 20-чү июнда Жалал Абад шаарында, Чүй облусундагы жана Бишкек шаарындагы талапкерлер үчүн 21-чү июнда Бишкек шаарында, Талас облусундагы талапкерлер үчүн 22-чү июнда Талас шаарында, Нарын облусундагы талапкерлер үчүн 23-чү июнда Нарын шаарында, Ысык Көл облусундагы талапкерлер үчүн 24-чү июнда Каракол шаарында өткөрүлөт. Эскертүү: бардык облустарда тестирлөө саат 14:00 өтөт.